Ассалам алейкум, туугандар! Туткан орозоңуздар кабыл болсун! Ноокат району, Арал ат базары, туугандар. Азыр бээлердин, тайлардын бир катар бааларын билип беребиз, туугандар. Катталбагандар болсо катталып, туугандар, лайктан баал чайтып басып, туугандар, ой пикириңиздерди билдирип кетиңиздер, туугандар. Азыр мен сиздерге бир катар бааларын билип берейин. Шеп, мына бээ канча болду экен? 300 000 кеми бар дейт, туугандар. Бунун эмеси, породасы кандай? Порода Россия болуп калат экен, туугандар. 300 000 кеми бар. Базар берди ака? Базар 200 000 бериптир, туугандар. Мынау бээни карагылачы, кандай чоң. Туякты карагыла, туякты. Эле деп болду. Шеп, тай канча экен? 65. Эркек бургачыбы? Эркек. Эркек экен, туугандар, 65 000 дейт. Базар бердиби, ака? Канча миң берди базар? Базар 55 000 бериптир, туугандар, ушул тайга. Бир аз кошсо берип берет экен элеңиз да. Бир аз эле калыптыр. Бунун канча айлык болуп калат булар? 1 жашар, а? 1 жашар экен, туугандар. Шеп, тайлар алындыбы же сатылабы? Сатылабы? Төртөө тең ургачы, эркекпи? Төртөө тең ургач экен, туугандар. Бунун баалары кандай болду экен, ага? 5 миңден. 70 000ден тегиз, а? 70 000ден тегиз. Базар бердиби, ака? 60тан сурап. Базар 60 000ден сурап атыптыр, туугандар. Жаштары кандай болуп калат булардын? Булар жазга 1 жаш. Жазга 1 жаш болот экен, туугандар. Агам айтат, ургач экен, туугандар, баардыгы. 60 000ден дейт. Ноокатта базар ушундай экен, туугандар. Мына бүгүн биринчи жолу келип тарттам да, туугандар. Тартууну чечтик. Шеп, тай канча экен, тай? Тай канча деп атасыз тайды? Тайды 65 000 деп атат. 65 000 деп атасыз, а? Ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек экен, туугандар. Агам 65 000 деп атыптыр. Бул жашы кандай болуп калат? Жашы 1 жашпы? Жазга 1 жашар. Жазга 1 жашар болот дейт, туугандар. Базар бердиби, ака? Базар жок. Базар бере элек экен. Шеп, тайды канча деп атасыз? Байлап коюш экен. Тартып кое берейин эми, ака. О, сизди тартпайм да, мен тайды тартам да. Сиз тарта берем. Айта бериң, ака. 65. 65 000, а? Ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек экен, туугандар. Жашы кандай болуп калат бунун? Жашы майда 1 жашар. Майда 1 жашар болот экен, туугандар. Базар бердиби, ака? Канча беришти базар? Базар 50 000 бериптир, туугандар. Майга 1 жашар болот дейт. Шеп, тайдын баасын, шеп, бул кызыл тай канча экен? Канча деп атасыз? 50 000 кеми бар деп атат. 50 000 кеми бар деп атыр, туугандар. Эркек экен, а? Бул жашы кандай болуп калат, ака? Жазга бир дагы да холос. Жазга 1 жашар болот, а? Жазга 1 жашар болот экен. Баа болтабы бияк? Жалал Абадтан келиптир, баягы дакан уругу. Дакан урук дейт, туугандар. Жалал Абадтан Линиясы зор келипти. экен. Линиясы өтө зыңкыйган, дыңкыйган 2 экен. миллионго сатылган экен. Ана. Канча деп атат? Канча баа берип атасыңар, тууган? 43 000 бердиңер, а? 43 000 бериптир, туугандар, ушуга. Туугандар, мынау бээ сатыкка чыгыптыр, туугандар, базарга. Агам алып чыгыптыр. Бирди тууган, а? Бирди тууган. Бирди тууган. Бул экинчиси туйт. Азыр боз экен, туугандар. Бунун баасы кандай болуп калды, аба? Баасы 180 миңге берем. Баасы 180 000ге берем дейт, туугандар. Базар бердиби, ака? Берип атат, азыр пасыраак болду. Канча берип атат базар пас болгондо? 60тан коюп бер дейт. 160 000ден коюп бер деп атат, а? 160 000ден коюп бер дептир, туугандар. Бири тууган, мына экинчиси боз экен, туугандар. Коюн деп кой, бир аптада тууат. Бир жумада туйт дейт, туугандар. Саан өзү я. Бир жума саан экен. Ана. Мына. Шеп, бул бээлердин баасы кандай болду экен? Канчадан деп атасыз? 160тан тегиз, экөө тең 160 000ден, а? Же мунусу арзаныраакпы? Бул 140, а? Бул 160. Базар канча берди мынаңызга, ака, чоңуна? 150. Базар 150 000 бериптир, туугандар, ушуга. Бул кандай, жашы кандай болуп калат, шеп? Шеп, 4 жаш, а? Төрттү тууган, а? Төрттү тууган дейт. Азыр боз бул. Мына бешинчиси боз экен, туугандар. Тай канча, шеп? Кашка тай. 80 000 кеми бар экен, туугандар. Эркекпи? Ургачыбы? Ургач экен, туугандар, 80 000 кеми бар дейт. Базар канча берди, ака? Базар кылдыбы? 70ке барып калды. 70ке барып калды, а? 70 000ге барып калды дейт. Агам бербедим дейт. Туугандар, мынау чырайлуу тайларды карасаңар, бирөөсү мындай коричневый экен. Коричневый деп коем, муну кандай түс деп койсуңар? Бул балар кандай, аба? Bunun bağısı 70 кеми бар дейм. Мынаусунун баасы, а? Наркысычы? Мунусу? Арысы 100. Бунусу 100, а? Бунусу 100 экен, туугандар. 100 000 кеми бар. Бул 70, бул 70 000 кеми бар, а? Муну кечкарга да бакырсаң кайтып келет ат бу. А, бул баягы аты бар экен, туугандар, баягы кээ бирки малдардын атын айтсаң, жүгүрүп келет го. Муну беш карга деп чакырса дейт, жүгүрүп жүгүрүп келет дейт. Бул базар бердиби, аба, буларга? Базар берди, 66 берди. Базар 66 миң бериптир буга, туугандар. Наркы шеригинечи? Шериги 80 берди. Шеригине 80 миң бериптир, туугандар, мынакей. Бул жашы кандай болуп калат булардын? Мынабу 8 айлык. Бул 8 айлык, а? Кашка. Наркычы? Тары. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Бул 8 айлык, туугандар. Шеп, тайларды канчада атасыз бааларын? 60 миң экен да. Канча? 60 миң. 60 миңден тегиз, а? Төртөө тең 60 миңден кеми бар дейт, туугандар. Ургачы, эркек булар. Бул ушу бир эле бул ургач экен, туугандар. Мына калганы эркек экен. Мынабусу сулуу экен, э. Көздөрү хам бөлөкчө экен, туугандар. 60. Базар берди ака буларга? Базар канча? Базар бере элекпи? Жакшы соода боло элек дейт, туугандар. Бир ургачы бар экен арасында. Үчөө эркек экен, туугандар. 60 миңден кеми бар дейт. Энчиге издеп, базарда кандай болуп атат экен деп кыйналган агам, мына көрсөңүздөр, ушу баалар ушундай болуп атат, туугандар. Шеп, тайдын баасы канча экен? Канчада атасыз? Жакын 65. Жакыны 65 миң экен, туугандар. Ургачы, эркекпи? Эркек, а? Жашы 1 жаш болуп калдыбы, болду элекпи? Кулун, а? Кулун экен, туугандар. Жакыны 65 миң дейт. Базар бердиби, ака, буга? 58 миң берди, а? Базар 58 миң бериптир ушуга, туугандар. Ой, энчиге эле сайдай турган сонун кулун экен да, карагылачы. Канча болуп, тууган, бул? 100 канча дейсиң? 114 миң болуптур, туугандар. Я бунун жашы кандай болуп калат? Жазга 2 жаш болот экен, туугандар. 114 миң болуптур, эркек экен. Ака, баасы кандай болду экен мына? 150 миң, а? Бунусу 150 миң экен, туугандар, эркек. Бунусу дагы 150 миңби, канча буну? Бул дагы 150. Жашы кандай болуп калат, ака, булардын? 2 жаш да. 2 жаш, жазга 2 жаш болот экен, туугандар. Жашка 2 жаш, жазга 2 жаш. Минги болгон, үйрөнгөн мингенге? Ооба, бир минилген. А, бир минили, үйрөнгөн экен, туугандар. Өтө сулуу ат экен, а? Бул кыргызстандык элеби? Кыргызстандык эле дейт, туугандар. Бул базар канча берди, ака, буларга? Буга 115 берет. Мынауга 115 миң берип атыптыр. Бунусачы? А, буга азыр агам 120 миңге алдым дейт. Ээси келсе сатабыз экен. Иншалла. Бул ат канча экен, дос? 200 миң кеми бар, а? Улагы бар. Же улагы жокпу? Я эми миң экен, туугандар, эми миң экен. 200 миң кеми бар дейт. Базар канча берди? Базар бере элекпи? Ошо жашы кандай болуп калат? 3 жаш экен, туугандар. Эми минги дейт. 200 миң кеми бар. Я мына тай канча экен? Баасы канча болду тайдын? Баасы 85 миң. 85 миң, ага, эркек экен, а? Жашы 1 жашпы? 2 жаш болот. А, 2 жаш болот экен, туугандар. Базар канча берди, ака, буга? Базар ар кандай берип атат? 85 миң кеми бар. 85 миң кеми бар экен, туугандар. Базар аркылуу берип атат дейт. Туугандар, ушул агам кокус сатылбаса дейт, туугандар. Азыр номерлерин жазып коесуз, туугандар, байланышсаңыздар болот, туугандар. Номерди айта бериң, ака. 73 менен. 0773 90 90 31 90. 31 90, туугандар. Ошол номерге байланышсаңыздар, туугандар, ушул тайдын прямой ээсине байланышсаңыз болот. Сүйлөшүү жолдору бар дейт. Анан жеткирүү жолдору барбы, кандай? Полный бар. Полный ичинде экен, доставкалары менен, алмашуу жолдору хам бар дейт, туугандар. Агама чала бересиздер, ушул агама. Жок эми. Ка, бунун баасы кандай болгон? Тайбы? Канчада, дос, баасы ага? Баасы 76га бербеди, өзүбүз. А, 76 миңге бербедиңиз, а? Өзүңүз канча деп атасыз? 90 деп атабыз. 90 деп атасыз, а? Агам 90 деп атыптыр, туугандар. 76 миңге берилбептир, эркек экен. Жашы канча болуп калат мунун? 2 жашта. 2, 1,5 жаш, 2 жаш уже майларга болот экен, туугандар. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Жакты белгисин басып, туугандар, катталбагандар болсо катталып, туугандар, ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Сиздердин катталганыңыздар биз үчүн маанилүү, туугандар. Ассалам алейкум, үйүңүздөргө береке, дагы бир ирет туткан орозоңуздар кабыл болсун.